Саламатсыз Дилайым, мына бүгүн кыргыз тигүүчүлөрүнүн чоң иш-чарасы болуп атат. Бүгүнкү ушул иш-чарада форумда кандай жыйынтыкка жетишилди? Эң негизги чоң жыйынтык. Бүгүнкү иш-чарага башкача айтканда майрамдык форум Кыргызстанда жеңил өнөр жайы үчүн жаңылык десем болот. Себеби бул тармакта алгачкы рет болуп жатат. Биз бул иш-чаранын негиздөөчүсү жана уюштуруучусу биздин Кыргыз тигүүчүлөр ассоциациясы. Кыргыз тигүүчүлөр ассоциациясы 2023 жылдын 8 декабрында негизделди. Ассоциациянын максаты Кыргызстандагы жалпы тигүү тармагындагы ишкерлердин башын кошуп, Кытайдагы ири өндүрүштөр менен чогуу иштеп, сырьёну жана фурнитураларды ортомчусуз түз алып келүү. Ошол менен бирге Кыргызстандагыларды жумуш менен камсыз кылып, жана экспортко чыгарып товарды, анан ошол менен бирге экономикага салым кошуу. Ошо мисалы Кытайга барып келдиңиздер, кандай жыйынтыкка жетишилди? Азыр бүгүн эки Кытай ишкер жигити сүйлөдү да, улар склад ачтык дейт, ошондо азыр булар Дордойго жакын жерден склад ачып, ошол жерден кыргыздар алын жетишинче барып ала берет да. Ошондой болдубу? Эми мындай болуп атат да, биз былтыр 2 жолу Кытайга барып, анан жалгыздан эч нерсе кыла албашыбызга көзүбүз жетип, анан ассоциация негиздедик. Ассоциацияны негиздегенден кийин абдан жакшы, ошонун жакшы жактарын көрө алдык. Себеби ушул барганыбызда бизге Кыргыз эконом жана коммерция министрлигинен жана Кыргызстан тышкы иштер министрлигинен жана ошол менен бирге Актилек Мусаева, Кыргызстандын Кытайдагы элчиси Актилек Мусаеванын колдоосу тийди бизге. Ассоциация деп барганда алар мамлекет артында мамлекет турат деп кабыл алышат экен. Мамлекеттик деңгээлде тосуп алышат экен. Биздин Кытайга барган сапарыбызда алар биринчи алар чакырып бизге келди. Башындагынан айтайын, анан бизге келгенден кийин бул жакта меморандум түзүп, анан алардын чакыруусу менен бардык. Алардын чакыруусу менен барганыбызда алар мамлекеттик деңгээлде тосуп алышып, 5 күн отель бүт, жатакана бүт баарысын төлөп койду да кыргыз ишкери үчүн. Анан ошону менен бирге 500 ири ишканаларды, фабриканттарды чакырып бизге бүтүбү жолугушуу өткөрүп, мурда биз барганда базардан эле алып келсек, азыр фабриканттар менен түз ткань ала алдык. Анан ишкердин 60% ткань алып келип азыр тигип башташты. Эми ошону менен бирге Кытайда Акчол деген Кытайда иштеген кыргыз ишкерлери логистикалык компания ачышты. Ошол балдар азыр ушул жерде турушат. Кыргыз ишкерлери ошолорго товарларын жүктөштү. Анан Кытайдан Жайсин шаарында Соода палата жана өнөр жай деген ассоциациянын өкүлдөрү, ошол ассоциация менен биз дагы меморандум түздүк. Ошолор дагы бүгүн конок болуп келишти. Анан Досо деген чоң бир ири машина чыгарган, тигүү машинкасын чыгарган компания бар. Ошолор дагы келди. Өкүлчүлүгү келди да. Атайым майрамды куттуктоо үчүн. Эми азыр мына ушу элге эң мындай жөнөкөй пайдалуу жерин айталы. Азыр эми баягы бардык эле барып алып келе албайт, анан жана фабрикалар жана аз көлөмдө бербейт. Анан эми бул жакка алып келип склад ачса, майдалап ала берет да кыргыздар, жана цехтер материалды. Эң чоң проблема ошо болуп атпайбы? Материалды тияктан рулон алып келе албайт да, КамАЗ-чы, мисалы бир эле цехчи. Жок. Бир цех алар 10 рулондон баштап беришет. Жок, эми ошо 10 рулон үчүн Кытайга бара албайт да. Маселе ошондо болуп атат. Ошолор бияка алып келип бирден ачтыбы точкасын? Алар точкасын ачкан жок. Жана чыгып сүйлөдү го Кытай жигит. Ал точканы ачкан жок алар. Алар мисалы үчүн Кытайдагы баа боюнча эле как шоурум кылып көрсөтөт. Анан Кытайдагы баа боюнча болот дагы.
Анан ишкерлер ошолордон тапшырык менен ала алат да. Акчасын биринчи 30% төлөйт, анан дагы 30% төлөйт, анан 100% төлөгөндө алар салып беришет. Алар бул жака сатпайт. Мисалы алар келбей эле бияктан заказ берсе, тиги фабрика салып жибереби? Тиги карго аркылуу. Салып жиберет. Ошону сурайын деп атам да. Ошону салып. Эми Кытайдагы эң жакшы мүмкүнчүлүк бул жактагы жок ткандар, аябай кеңир ассортимент да. Жок ткандарды алганга болот. Анан башкача мына мисалы үчүн брендтер Россиядан чыгып кеткенден кийин алардын дагы бизге болгон мисалы үчүн тапшырыктары башкача да. Биз ошолордун Европада тигилген ткандарды ал жактан ала алсак болот да. Бир аз кымбатыраак болушу мүмкүн, бирок жакшы ткандар бар да. Анан анын жакшы жери өзүбүз колубуз менен кармап, көрүп, алып келгенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Анан эң негизги биздеги бул ассоциациянын түзүлгөнү биз ортомчусуз сырьёну, фурнитураны ошол менен бирге тигүү машинкасынан бери Кытай баасында алып келип өзүбүзгө иштетүү да.